Азыр болсо алдыңыздарда айтыша турчу акындар, кыздар менен жигиттердин айтышы абдан кызыктуу болот окшойт. Алдыңыздарда Чүйдүн кызы, кара кыз Жамайка Токонованы чакырып алалы. Ал эми Жамайка менен айтыш казанында кайнайм деген, жамагыман танбайм деген, кыргыз менен казактын ортосунда эркелеген уулуңуздар Нурсултан Малдыбаевди тосуп алыңыздар. Сиздерге 20 минутталык убакыт берилди, элдин черин жазып алыңыздар. Чымындай кыңылдабай бал ташыган, арыдай зыңылдайлы бал ташыган. Экөөбүз адамча айтышып кетеличи маймыл менен жыландын аркасынан. Бул өнөр улуулардын мурасындай, биз чыктык оң агайын кулачың жай. Жаныма Жамайкадай аруу келди, жакшынын жүзүндөгү уятындай. Таңдайы булбул куштун уясындай, маңдайы дуңгандардын пиязындай. Көк беттиги бар эле Жамайканын көк дептердин кургабас сыясындай. Нурсултан менен бүгүн чыккан кезде башыңдын акырындан бурасың жай. Агайын, биз да жакшың айтышабыз, азыркы кубат менен тура тыңдай, ай, эй, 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 эй. Бир кезде ак куу болсоң кеминдеги, бул кезде сокулукка келин деди. Кызыктуу айтыш кылгам эсиңдеби, кыз кези Жамайканын тейилгери. Андан бери убакыт алып учуп айтышка 5 жыл болду Лениндеги. Каяка кеттиң экен, Жамайканын кызыл оттой кызарган эриндери? Кызыл отун каяктан билесиң деп кызыктай кылбаса экен эриң мени. Ташты талкан кылат деп уктум эле Жамайкадай сулуунун тегирмени. Ташты талкан кылса, кудайым ай, не болот бул нукеңдин эгиндери? Жарайт, мен калкыбызга бурулайын, жакшы айтыш куттуу болсун жеримдеги. Санасам, айлар өтүп, жыл жакындап, сагынып калган чыгар элим мени. Намыстуу кыргыз элим, барсыңарбы, нарктуулук жоголбогон тегиндеги. Эвересттин башына чыгаргандай эп бали деп сүрөгөн демиң мени. Ассалому алейкум, жаным кыргыз, Ала Тоодон ак кардай пейилдери, ай, эй. Бал тилимдин арнасам эзилесиң, кичине катуу кетсем кечиресиң. Кыз кишиге жуп болдуң деген кезде кызарып кубангандан эки бетим. Десем, бул күйөөсү бар аял экен. Нукеңдин келди дейсиң эсине ким? Өзүң да бойдоктуктан кеткенден соң күйөөсү бар жандарга кезигесиң. Кыздын тилин табуу да оңой эмес. Бат баттан иш кылбасаң кечигесиң. Үч баланын энеси болуп турсуз, жыл сайын кур кылбапсыз бешигесин. Күйөөң да бир тынбаган адам экен, жыл сайын тартуулатып декретин. Мен дагы жаңы үйлөнгөн бүлөң элем, декреттин айт отур секретин, ай, эй, эй. Ай, баракелде, жакшы секреттешиңиздер. Сен жүрсүңбү санап биздин балабызды? Секрет ачуу бүгүн башкы санаңызбы? Эркектерге айта албаймын аял сырын, эжекеңе жибер айтам кара кызды, эртең жөнөт айтып берем кара. Жаздым. Дем берсеңер, сүрөйүн бул акынды. Декрет сырын айтсам, иним, угасыңбы? Эл алдында бүт сырларды билип алып, эмине декретке чыгайын деп турасыңбы? Декретке кетейин деп турасыңбы? Олтурсаң, сөзүңдү угуп, мен шокко түшүп жатам. Сөлөкөттү жакшы кептен күтүп жатам. Катынынын камын көрөт азыркылар, калктын камын көрсө эзелки Жусуп атам. Калкынын камын көрсө Жусуп атам. Олтурсаң, чыңырлар менен чачып маржан. Ой, азыр эле жарыңдан жашып калсаң, 8 жыл жашасаңар, не болосуң? 8 айда аялыңан качып калсаң, 8 айдан аялыңан качып калсаң. Айтоор, Нур Султандай балаң келди, ажылыктан бул өткөндө араң келди. Үйдөн качып, чүйгө жолуктум деп олтурат. Аялынан качып калган заман келди, аялынан качып калган заман келди. Айтышыбыз Жусуп атам элес экен, атакебиз жакшы иштерге себеп экен. Ушул жерде сөздөрүңөн байкап турсам, умра деле жардам берген эмес экен. Сага умра деле жардам берген эмес экен. Адамдын ажырагыс досу барбы? Ажобуз да жакында эле досун алды. Эки дос деген мода аяктоодо. Деги Кутман экөөңөр соосуңарбы? Деги Кутман экөөңөр соосуңарбы? Деги сен соосуңбу дейт Кутман менен. Мен эмне мас болду деп уккан белең? Арабыз каң акырын от салууда, алыстан келбей тура душман менен. Душман деген а дегенде башыңдың айландырат, абайлап сүйлөшпөсөң кыздар менен. Ой, экөөбүздө талашкыдай байлык да жок, эки дос деп атыбыз чыккан менен. Жада калса жарымын бөлүп берем, баш байге биринчи орун уткан менен. Жаман көрүп досумдан алыстабайм, жаралган жан эмесмин муздан денем. Саясатты карап биз түздөнбөйбүз, суктансаң, чын достукка суктан деген. Элмирбек Зайырбектин жолун жалгап, эки өмүр дос боломун Кутман менен, ай эй, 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 эй. Ой, Жамайка, сен дагы жарасың да, ойго келбес нерсени табасың да. Кара кызды жиберсең, үйрөтөм деп, касиет бардай сүйлөйсүң гамашыңда. Калп эле сынап муну сурап койсом, Умай эне болгондой санаасында. Байбичеңдин үйүмө жибергин деп, бат эле мастер боло каласың да. Биз деле түшүнөбүз, бирдемени билимсиз дөдөй кылып саласың да. Сен гүлгө оонап төрөдүңбү үч балаңды, күйөөңдү кошуп койчу арасында. Декреттен эч кандай секрет жок, жашаш керек сүйүүнүн талаасында. Бирок кыйшайып жата бербей, сүйүү бар деп кыймылдап туруш керек арасында, эй, эй, эй. Дагы эмне деп жаттың эле, гүлүм менин? Какшыгайсаң, кытышат тилим менин. Умрадан оңолбой келипсиң дейт, тирүү жандан эч качан түңүлбөгүн. Мени бузулду деп сага ким айтты эле? Эч качан жаман жолго жүгүрбөдүм. Туура Меккеден мекениме кайтар кезден учактар учпай калып күйүнгөнмүн. Тигиң Иран менен Израиль атышканда калтырап, коркконумдан дирилдедим. Эсимден кетпейт самолетко энемди сүйрөп алып жүгүргөнүм. Оңолбой келди дебей, умрадан жоголбой келгениме шүгүр дегин ай. Өмүрдөн өтсө дагы маркум Жусуп өтүптүр акыйкаттын артын жышып. Башчы деген Жусуптай болуу керек, башкалар жүрбөйбү азыр антын бузуп. Аларга доллар менен алтын кызыга Жусуп кетпептир го там тургузуп. Кайран гана көк көздөр канын ичип, жонунан камыш кайыш тилип, камчургузуп. СССР тизмесинен сызган менен тарыхтан кое албастыр калкың сызып ай. Эми мен кайра сизге бурулайын. Элиме айтып бүгүн чындык кепти. Жамайка бул айтышка катышат деп, жартакының катышпай жылжып кетти. Бул кыздын уу тилине чыдабайм деп, калыстар тарапка да Чыңгыз кетти. Мите курттай акырын жеп жүрүп, сен микроинсульт кылдың го Жылдызбекти. 35ке чыкканча бойдок жүрөт, катын алгыс кылыпсың Мундузбекти. Бакем дагы сен менен айтышкан соң барактап окуп калды кур тизмекти. Эми мени бүгүн Кудай сактаса экен, жайратып келе жатат бул кыз көптү. Азыр аялдардын укугун коргоймун деп, Америка тарапка миң кыз кетти. Юридикалык жагы кандай деп сураганда, юристтер кадимкидей кылмыш дешти. Тезинен тергелсинчи мунун иши, тергелип жаткан сындуу кыргыз нефти. Бирок сени тергер бир эле адам калган, кашайып Ташиев да жумуштан ыргып кетти. Эми эркектердин укугун кимдер коргойт? Топ эркектин түбүнө бул кыз жетти ай эй. Эй, баракелде. Баракелде мага берген кеңешиңе, баатыр атанын айлангансып элесине. Жата бербей кыймылда деп акыл айтат күйпөлөктө үч баланын энесине, күйпөлөктө үч баланын энесине. Өлбө жаным деп жүрүпсүң күнүңдү улап, ой, бул балдарың түз жерди да бүдүр кылат. Илгеркилер оңолбой жүргөнүнө кейишчү эле, азыркылар жоголбой жүргөнүнө шүгүр кылат, жоголбой келгенине шүгүр кылат. Кийинкилер кеп кеңешти укпай калды, кичипейил сапаттар жукпай калды. Сезген окшойт күнөөңдүн көптүгүнөн, сен барганда учактар да учпай калды, сен барганда самолеттор учпай калды. Баскан турган кыймылыңды жорук кылып, башыңа арбалени жолуктуруп, башынан эле ушундай адатың бар, барган жерден жөн келбейсиң согуш кылып, барган жерден жөн кетпейсиң согуш кылып. Топ акынды мисал кылдың ыргып кеткен, тарыхтагы билбейсиңби чындык кептен. Инсульт алган бир акынды мындай койгон: империялар түбүнө да бир кыз жеткен, империялар түбүнө да бир кыз жеткен. Акындарды кетирдиң деп баштадың го. Желмогуз кылып мени таштадың го. Сестенип калыптырсың бүгүн менден. Сен да бирди көрөйүн деп жатканың го, сен да бирди көрөйүн деп жатканың го. Кыргыз кыздын армандарын ырдап келем, кыраандарым кайдасың деп сыздап келем. Мундузбекти үйлөндүрбөй койдуңуз дейт, ал үйлөнсө, мен никесин кыймак белем, ал үйлөнсө, мен никесин кыймак белем. Качырдың дейт Баян менен Чыңгыздарды, катуу оорутуп салдың дейт жылдыздарды. Катыгыңды кара кыз берген окшойт, катуу душман көрүп калдың гүл кыздарды, катуу душман көрүп калдың гүл кыздарды. Ар нерсенин боло турчу убагы бар, мунун айта турган дагы кандай планы бар? Калкан болуп берейин кезек сунуп, кара кыздын кегин менден чыгарып ал, кара кыздын өчүн менден чыгарып ал. Ай, баракелде! Нурсултан, жооп берип, анан жыйынтыктап коесуңар, э. Жамайкага чыдаган эри бекем, мени даң айтышып көр деди бекен. Кара кызды кое тур, айланайын, бул кара кыргызды айта турган жерим экен. Э десем, ме дейсиң го, кайран жамай, эл алдындан айтсаңчы, сени нетем. Токтоттуң дейт ал тургай учактарды, тойбогон жан экенсиң мени жесең. Мен мындай чечимге келдим, калкым, аркамды карабастан эми кетем. Аял менен айтышканга караганда Баян менен жанчышкан жеңил экен, ай, эй, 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 эй. Өлгөнүбүз артык деп аш жаткандан, өлкөмдү сактасын деп жат баскандан, чекесине мылтыгын такаса да четтебей улуу улуу максаттардан, жамандардын кесири тийген менен айрылбай өткөн экен жакшы аттардан. Өз эмес, өзгөнү да ойлой билип өтүптүр татаалашуу таштактардан. Нанын жеп, канын соруп, көк көздөрүн кайтпаган кайран элди какшаткандан, өз жанында садага чаап берип, өлкөсүн коргоймун деп акмактардан, азыр бир өлкөгө эки адам батпай жүрөт, анда бир өлкөнүң эки адам сактап калган, ай, эй, эй. Ай, баракелде! Сөз эмес бекен. Түйшүк менен өткөргөн жазы күзүн, турмушта пенде барбы башы бүтүн? Күлүп жайнап жүрөсүз бул айтышта, күйөөңүз көп нерсеге макул үчүн. Дүйнө менен бешикти катар термеп, Жамайка, бүгүнкүнүн баатырысың. Эл алдында жеңилип берсемби дейм эне деген эң кымбат атың үчүн. Мен залдагы элдин атынан гүл берейин, мындан өткөн сый барбы акын үчүн, ай, эй. Ай, баракелде! Абдан мыкты айтыш курдуңуздар, аман болуңуздар. Межети деп мунун башы чыңалууда, мына айтышкер какшыктан уланууда. Ал ырас аял менен айтышпайм деп, абыш кабыс айтыштарга чыгарууда, ай, абыш кабыс айтыштарга чыгарууда. Кайран атам өтпөдү экен эмнелерден, кут сыяктуу кудайдан элге келген, жут сыяктуу эл ырысын тартып албай, Жусуп атам элден албай элге берген, Жусуп атам элден албай элге берген. Жусуптарды көп иштерге себеп кылды. Жанын берип эгемендик белек кылды. Эзелкилер каны менен алып бергенди эмикилер керт башына керек кылды, эмикилер керт башына керек кылды. Кандай иштер мыйзам менен бекип жатат, кыялданган азаттыкты чекип жатат. Аталардын каны менен келген жерлер кээ бирөөгө соода болуп кетип жатат, кээ бирөөгө соода болуп кетип жатат. Ыраазыбыз сыйлап берген гүлүңөргө, бул гүл тоскоол болбойбу сүйүүңөргө. Баатыр болуп сахнадан гүл бердиңиз, эми тынчтык болсо экен үйүңөрдө, деги тынчтык болсо экен үйүңөрдө. Ай, баракелде. Согуш кылбайбыз деп келгенбиз биз бүтүмгө, аны жасап келатабыз иш жүзүндө. Биздин үйдү не кыласыз, кайсы эркектен гүл алдың деп, деги тынчтык болсо экен сиздикинде. Байкең мени колдоону адат кылат, ошон үчүн мен жүрөмүн жамак курап. Закон ченем көрүнүш деп гүл алганды залда өзү кол чабып карап турат. Ай, баракелде. Эки акын эл алдында кезектешет, айтышканга жамайка эсеп жетет. Залда карап турат деп кыйынсынба, күйөөң үйгө барган кезиңде эсептешет. Чоң рахмат. Жоголуп кетпей аман эсен айтышканыңыздарга шүгүр. Аман болуңуздар.